Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, кымбаттуу кыргызстандыктар, саламатсыздарбы! Биз сиздерге бул чыгарылышта Ош Жапалак автоунаа базарынан сиздерге маалымат алып беребиз. Бүгүнкү күнгө базардын баалары кандай, назар салып туруңуздар. Бүгүн 9 май 2021 жыл, күнгө жекшемби. Андыктан чыгарылышты күзөтүп туруңуздар. Сиздерди кызыктырган унааларга, тактап айтканда, аралаш унаалардан сиздерге маалымат алып беребиз. Мен базардын ичине кирип келдим. Сиздерге биринчи эле мына ушул рядда турган мынау кызыл түстөгү Honda Jazz унаасын көрсөтөм. Honda Jazz унаасы сол рулду, сырткы абалы аябай жакшы унаа. Караңыздар, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ички салонундагы таза, коробка механика. Ассалому алейкум, аке, баасы канча? 450. 450 000, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, 450 000 дейт. Жылы 2007, объем 1,3, 167 000 километр пробег бар, коробка механика, состояние идеально дейт. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Honda Jazz унаасы сиздерге жаккан болсо, чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Кем болобу, аке, кичине? Болот. Кем болот, э? Базарыңыз берсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Honda Jazz унаасы дал ушундай баада. Кийинки эле унаасы бул жерде Volkswagen Touran деген унаа экен. Минивен, алты орундуу, аябай жакшы унаа. Караңыздар, абалы, негизги абалы аябай жакшы унаа экен. Салон дагы өтө таза, коробка механика. Алты ступка. А, алты ступкабы? Ооба. А, коробка механика, алты ступка экен. Минивен бул, э? Ооба, жети орун. Мынакей, жети орундуу, Бир колдуу. аябай жакшы унаа экен. Азыр силерге маалымат кагазчасын көрсөтөйүн. Volkswagen Touran унаасы, жылы 2003. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча, аке? 420 деп атам, түшүрүп берем. 420 000 сом, кем болот, э? Ооба. Мынакей, экранда телефон аркылуу байланышсаңыздар. Жети орундуу минивен Volkswagen Touran унаасы. Ошол эле жанында дагы бир Opel унаасы турат. Opel Omega седан, өтө жумшак, мягкий автоунаа. Караңыздар, Opel Omega седан, жакшы унаа экен. Мынакей, күмүш түстө, аябай сонун. Мынакей, салондагы өтө таза, жакшы, коробка механика. Ассалому алейкум, аке, канча сурап жатасыз? 220 000. 220 000 сом, э? Мынакей, 220 000 сом дейт баасыны. Маалымат кагазчасын көрсөтө кетейин. Жылы 2002, объем 2,2, газ, бензин. Экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Аке, кем болобу? Кем болот дейт. Мына, унаа көп, бир аз солгундаган базар, баалар дагы бир аз түшкөн. Аныктап айтканда, дал ушул базарда автоунаа алганга ыңгайлуу. Кийинки унаасы Мерседес Эшка автоунаасы. Караңыздар, өзгөчө түстө. Эшка автоунаасына сүйүүчүлөр, кызыккандар, мынакей сиздерге автоунаа Эшка, аябай жакшы, ички салонундагы таза, коробка механика. Ассалому алейкум, баасы канча, аке? 200 000 сомго берип берем. 200 000 сомго берип жибересиз, э? Кем болобу бир аз? 230 эле дейм, 200 000ге берип берем. А, 230 000, 230 000 сомго берип жибересиз, э? Уктуңуздар, баасыны 200 000 сомго берип жиберем дейт. Жылы 95. Мынаны кичине көтөрүп коесузбу, аке? Жылы 95, объем 2. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Эшканын абалы жакшы экен. Газ жокпу? Газ жок, бензин. Плита мотор, э? Плита мотор, эки объем. Плита мотор, эки объем. Негизи Мерседестерде плита мотор аябай жакшы мотор болот. Сүйлөшүн дейм. Кийинки унаа Mitsubishi автоунаасы. Mitsubishi седан, легковой, жеңил автоунаа, өтө жакшы абалда. Караңыздар арткы көрүнүшүн. Абалы өтө жакшы унаа экен. Салону дагы аябай сонун. Жакшы чехолдорду кийгизип койгон. Мынакей, караңыздар. Коробка механика, коробка механика. Пробег 337 миң километр пробеги бар. Баасы канча эке? 3400. 3400 доллар, а? Кем болобу? Баасы 3400 доллар дейт. Сиздерге маалымат калгачасын көрсөтө кетейин. 3400 доллар кеми болот дейт. Жылы 2005, объем 1.6. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Сиздер чалып кызыксаңыздар, баасыны арзаныраак кылып берет экен. Телефон бар. Жакшы. Toyota Avensis автоунаасы. Биринчи выпускалары. Күмүш түстө. Өтө жумшак, жакшы унаа. Мынакей, караңыздар. Toyota Avensis автоунаасы. Машинанын сырткы абалы жакшы экен. Салонуна көрсөтө кетейин. Коробка механика, бүт электропакет, комплектациялары бүт баары бар экен. Ассалому алейкум. Баасы канча эке? 320. 320. Баасы 320 миң сом. Мынакей. Жылы 2002, объем 1.6, экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Toyota Avensis автоунаасына кызыккандар. Lacetti автоунаасы ак түстө, аябай жакшы унаа. Биздин көрүүчүлөр Lacetti'ге дагы аябай көп суранышат. Lacetti'ни издегендер дагы көп. Бул унаа дагы азыркы учурда эң жакшы унаалардын бири. Караңыздар, ички абалын караңыздар, өтө жакшы. Өтө кооз, ыңгайлуу, жакшы машина. Коробка автоматпы? Автомат. Коробка автомат. Мынакей. Баасы канча эке? 310 миң кеми бар. Баасы 310 миң сом дейт. Жылы 2006, объем 1.6, экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Кем болот эке? Кем болот, а? Lacetti унаасы мына ушундай. Кайсысы ким болбу? Ушунун арт жагында дагы бир Lacetti унаасы турат. Мынакей. Номери дагы крутой экен, караңыздар. 0091, жакшы номер экен. Сырткы абалы жакшы. Седан. Унаанын ички салону, унаанын салону өтө таза. Электропакет, кондиционер бүт баары бар экен. Коробка механика. Жылы 2005, объем 1.8, экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча эке? Баасы 400 миң, э? 400 миң. Кем болобу? 400 миң сом кем бар. Экранда телефон аркылуу байланышыңыздар. Passat B5 автоунаасы, B5 деп коет. Универсал кузовдо. Абалы жакшы экен. Эшикте жарым саат келген. Көрүнүшү аябай сонун. Универсал кузов, семейный айдаганга өтө жакшы. Коробка автомат экен, караңыздар. Салону дагы өтө таза, жакшы. Баасы канча эке? 220 миң сом, а? Кем болобу? Баасы 220 миң, сүйлөшөбүз дейт, кем болот дейт. Сиздерге маалымат калачасын көрсөтө кетейин. Мынакей, простой мотор, жылы 97, 1.8 объемдо, экранда телефон аркылуу байланышасыздар. Passat B5 автоунаасы. Mercedes Сешка автоунаасына кызыккандар, мынакей сиздерге Сешка автоунаасы бул базарга келиптир. Кара түстө седан, абалы аябай жакшы унаанын, караңыздар. Сырткы абалы аябай жакшы. Салонуна көрсөтө кетейин. Коробка автомат экен бул, коробка автомат. Эми мына салонун караңыздар, өзгөчө салон, караңыздар. Отурганда жөн эле удовольствие аласыздар, аябай сонун. Коробка автомат. Маалымат кагазчасын көрөлү. Жылы 93, 1,8 объем. Экрандагы телефон аркылуу байланышасыздар. Баасы канча экен? 280. Баасы 280 000 сом, кем болобу? Кем болот. Машинанын абалы жакшыбы? Жакшы. Ходовка, мотор, коробка баары жакшыбы? Полный жакшы. Мына ходовка, мотор, коробка баары жакшы. Канчага берип атасыз, айтыңызчы келиштирип? 260ка беребиз. 260. 250 шытыр болсо бересизби? Ойлонуп көрөсүз ба? Баасыны келиштирип коелук. 250 шытыр болсо, келсеңиздер, менимче, берип берет. Мына мынанын абалы жакшы экен. Экранда телефон аркылуу байланышып көрүңүздөр. Дагы бир Сешка автоунаасы. Урматтуу көрүүчүлөр, назар салып туруңуздар, азыр ушул унааны жакшы кылып баа кылабыз. Биринчи көрөйлү, абалы жакшы, сырткы абалы. Мынакей, караңыздар, унаанын сырткы көрүнүшү мына ушундай. Салонун көрөйлү. А бул коробка механика экен. Мынакей, сонун чехолдорду кийгизген, салону дагы аябай таза, приятно, өтө жакшы экен. Комплектация бүт баары бар. Алдыңкы айнектери электро стеклоподъемник. Мынакей. Маалымат кагазчасын көрөлү. Жылы 94 дейт, объем 1,8, 7,9 расходу бар. Баасын 240 000 сом деп жазып коюптур. Срочно экен. Экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. 240 000 сом баасы. 200 000 сомго болобу? Кандай дейсиз? 220 колго тийет. Колго тийишиби? Келиң, 200гө бериң. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшүп көрөсүзбү? 220 болушу дейт. Мен 200 000 кылдым. Сиздер канча кыласыздар? Байланышып көрүңүздөр. Менимче, 200 000ге жакшы сурасаңыздар, берип бересиз, э? Орозодо. А, орозон күнү берип бересиз, э? Мына уктуңуздар, э? Орозон күнү арзаныраак эле кылып 200 000 шытыр эсептейсиздер дагы, ушу Сешка автоунаасына айдап кете бересиздер. Базарыңар берсин, жигиттер. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге дагы аралаш автоунааларды көрсөтөбүз. Назар салып, көңүл буруп туруңуздар. Мына автоунааны сурап коелучу. Бизнес класс, өтө жакшы унаа. Mercedes Benz. Абалын караңыздар, сыртыны. Токобуз. Бул унаалар азыркы учурда Кыргызстанда эң алдыңкы автоунаалардын бири. Салонун караңыздар. Салон аябай сонун. Ассаламу алейкум. Бүт баары электропакет, комплектациясы өтө сонун. Унааңыз сонун экен, ака. Баасы канча? Баасы 10 000. 10 000 доллар, а? Кем болобу? Кем бар? 10 000 доллар. Обмен жолу 10 000ге. Обмен вариантчы? Ошо вариант обмен бар. Обмен бар, а? Обменге 10 000, наличка болсо 9,5 000. Обменге 10 000 доллар дейт, наличка болсо 9,5 000 доллар дейт. Азыр сиздерге маалымат кагазчасын көрсөтөйүн. Бул унаа сиздерге жакты билбейм, мага жакты бирок. Аябай жакшы унаа. Караңыздар. Жылы 2005, объем 3,5, 11-12 расходу бар дейт. Экрандагы телефон аркылуу байланышсаңыздар болот. Аябай жакшы. Ака, четыре ВДВ бул? Задний ба? А, задний. Мен бир экөөсүн көргөндөн четыре ВД ушундай унаада болчу эле. Ошого сураганым, бирок задний привод дейт. Объему 3,5. Четыре ВД, мен билишимче, 5,5 объемунда болсо керек. Но бул жерде эки окшош түстөгү степ вагон автоунаалар турат. Мынакей, караңыздар. Абалы жакшы экен, сырткы абалы. Мынандай минивен, 7 орундуу. Оң рулдуу степ вагон автоунаасы. Салонун караңыздар, коробка автомат, бүт комплектация бар. Мына, негизи унаанын салону дагы таза экен, жакшы карап тур автоунааны. Маалымат кагазчасын көрөлү. Маалымат кагазчасы жок экен, сиздерге сурап берели. Аке, жылы канча машина? 99, 2000. Жылы 99, а объем 2. Баасы канча? 350. 350 000. Телефонду айтыңчы, телефонду. 777. 0777. 8 экен. 78. А, 0778. 11 77. 11 11 77. 06. 06. 350 000, а кем болобу? Аз маз. Мына ушул телефон аркылуу байланышасыздар, кем болот дейт. Бул жанындагы степ тастера карайбы, көрөлүчү. Ушунун эле жанында дагы бир степ турат, жанагы айткан. Бул стептин дагы жакшы карап тур, караңыздар. Эгер ушунан алып туруп такси кызматына колдонсоңуздар, аябай сонун. Стептин негизи биринчи кузовдогуларыны бышык деп айтышат. Абалы жакшы, анча мынчага бузулбайт, жолдо калтырбайт деп айтышты. Мен негизи ошентип угам инсандардан. Мынакей. Салону дагы жакшы карап тур. Жанагы эле телефон аркылуу байланышасыздар. Бул эки степ бир адамдык экен. Аке, мунун жылы 2000 беле? Жылы 2000, а баасы канча? Баасы 350 000, а? Арзан эле сурап жатат, урматтуу көрүүчүлөр. Баалашыңыздар. Жакшы эле 350 000 сом. Мына ушундай, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, сиздерге бул базардагы унаалардын баалары ыңгайлуу болсо, бул базарда кайсы бир унаа сиздерге жаккан болсо, мен айтып кеткен экрандагы телефон аркылуу байланышып, ушул базардан автоунаага ээ болуңуздар. Баарыңыздарга жакшы абалдагы унаа насип кылсын. Кийинки чыгарылыштан көрүшкөнчө.